Атасы баласынын эркиндиги үчүн башкесерлердин арасына кирип өз жанын тобокелге салды. Тасма реалдуу жашоодон алынган. Ассаламу алейкум урматтуу менен көрөрманым, назарыңызда кыска нуска каналы. Тасманын башында Джейсон досу менен видео чалуу аркылуу байланышып жатканын көрөбүз. Ал экөө баңгидан жасалган таблеткалар жөнүндө сүйлөшүп жатышат. Досу Джейсонго мен сага 2000 таблетка жөнөтөйүн, сенде туруп турсун. Эгер сатышып берсең чоң акча табабыз десе, Джейсон бул иш мыйзамсыз экенин түшүнүп, коркконунан макул болбой жатат. Бирок ошого карабастан шайтан азгырып, баңги таблеткадан өзү да даам таткысы келип кетип, бир канча убакыттан кийин курьер жөнөтмө алып келди. Джейсон кичинекей кутучаны кабыл алып, бөлмөсүнө кирип жөнөтмөнү ачса, ичинде көптөгөн таблеткалар бар экен. Аңгыча эшикте ызы чуу болуп, полиция, эшикти ачкыла деген сөздөр угулду. Джейсондун үрөйү учуп, терезеден секирип качты. Бирок көп узабай эле аны атайы кызматтын өкүлдөрү колго түшүрүштү. Кийинки кадрда кожомкул атабызды элестеттирген Джонду көрөбүз. Ал өзүнүн экинчи үй бүлөсү менен бактылуу күндөрүн жашап жүрөт. Анын тынчын бузуп, биринчи аялы телефон чалат. Джон дароо эле жол тандабасына отуруп, полиция кеңсесине жөнөйт. Баарыңыздар түшүнгөндөй, Джон Джейсондун атасы эле. Адвокатынын айтымында Джейсон 2000 баңги таблетка менен кармалган. Бул кылмышы үчүн балаңыз кеминде 10 жылга эркинен ажыратылат дейт. Кадр алмашып, Джейсон ата-энеси менен бирге адвокаттын кеңешин угуп жаткан болот. Жактоочунун сунушу боюнча Джейсон бийлик менен келишим түзүп, башка баңги саткычтар жөнүндө маалымат бериши керек. Ошондо гана кылмышкердин 10 жылдык мөөнөтү 1 же 2 жылга чейин кыскартылат. Анда Джейсон адвокаттын сөздөрүнө «Мен эч бир баңги соодагерди тааныбайм, бир гана досум Крейгти билем. Ал менин досум, мен аны сатпаймын, мен тоңкулдак эмесмин» деп жообун берет. Кызыгы, бул бала түрмөдө дал ушул Крейгтин кесепетинен отурганын түшүнбөй жатат. Баласы жаштык кылып жатканын түшүнүп, Джон жагдайды өз колуна алат. Ал үчүн тааныш билиштер аркылуу аймактык прокурор менен жолугат. Прокурор өзүнүн сөзүндө, эгер балаңыз бизге башка баңги саткычтар жөнүндө маалымат бере албаса, мыйзам чегинде эң оор жазасын алат экенин айтат. Ошондо Джон, мен баламын ордуна керектүү кылмышкерлерди таап берейин. Балама жардам бериңиз деп суранат. Бирок прокурор айым кескин түрдө жок, андай болбойт деп баланын атасын сыртка узатат. Эртеси таң атканда Джон баласы менен жолугушууга келет. Джейсондун көрүнүшү боюнча түрмөдө бирөөлөрдөн таяк жегенин түшүнөбүз. Ата бала өткөн кеткенди эстеп бири-биринен кечирим сурашат. Ошол эле күнү кечинде тапанчасын алып, Джон кооптуу көчөлөрдө наша издеп баштайт. Максаты баңги саткан адамдарды кармаганга көмөктөшүп, баласын куткаруу эле. Бирок ойлогон ою ойдогудай болбой, караңгы көчөдө каарманыбыз ур токмокко кабылды. Дагы жакшы тартип сакчылар көрүп калып, куткарып калышты. Мындай кылганынан кийин каарманыбыз экинчи ирет аймактык прокурор менен жолукту. Бул жолу прокурор айым, эгер мага ири өлчөмдөгү баңги соодагерлерди кармаганга жардам берсең, мен сиздин балаңыздын мөөнөтүн 1 жылга түшүргөнгө жардам берем деп макул болот. Джон максатына жетиш үчүн кол астында иштеген адамдардын арасынан мурун кылмышка катышы барларды карап жатып, Дэниел Джеймс деген жумушчусун табат. Каарманыбыз Дэниелди кайсы даректе жашаганын билип алып, эртеси жумушка ала келмей болот. Экөө жолдо баратып, ашканалардын бирине токтоп, сүйлөшүп калат. Көп чойбой эле Джон сөзүн баштап, эгер мени эски тааныштарың менен жолуктурсаң, мен сага $10,000 берем дейт. Бирок Дэниел макул болбой, мен азыр жаңы жашоо баштап жатам. Мен колуктума сөз бергенмин, экинчи кылмыш чөйрөсүнө кайтпаймын. Сен андан көрө Кудайга ыраазы болуп, бизнесиңди кылып, бактылуу жашооңду уланта бергиниң деп кеңешин берип туруп кетет. Анда каарманыбыз артынан чыгып, эгер эски достору менен байланыштырса, $20,000 бергенге даяр экенин айтат. Дэниел эчтеке дебей басып кетет. Ошол эле күнү кечинде Дэниел жумушунан кайтып келе жатып, баласынын жаман балдар менен сүйлөшүп жатканын көрүп ачуусу келет. Анан үйүнө кирсе, жубайы жумушуна чыгып бараткан болот. Бул окуялардан улам $20,000 алып, жашоо шартымды оңдоюн дедиби, акыры Дэниел макул болду. Ошол эле күнү каарманыбыз жумушчусун жол тандабасына отургузуп, кооптуу көчөлөрдү аралап жөнөйт. Акыры бир үйдүн жанына токтоп, Дэниел шепине кайрылып, баардык нерсени мен айткандай кыл. Эгер бул балдар бир нерседен шектенип калса, сен экөөбүз бул үйдөн тирүү чыкпайбыз деп эскертет. Биринчи Дэниел өзү жалгыз кирип, Малик деген кылмышкерлердин башчысы менен кезигет. Көрсө, бул экөө бир аймакты титиретип жүргөн эски достор экен. Ошондуктан Малик Дэниелдин кепилдиги менен Джонду кабыл алды. Чу дегенде эле кылмышкер тапанчасын чыгарып, каарманыбыздын маңдайына такады.
Кудай жалгап, бул жөн гана текшерүүнүн бир ыкмасы экен. Анан Джондун тартип сакчы эмес экенине ынанып, Малик эмне себептен келгенин сурай баштады. Анда каарманыбыз сөзүн баштап, мен оор жүк ташуучу унааларды иштетем. Ошондуктан мен сиздердин баңгизатыңарды АКШнын булуң бурчуна жеткире алам. Менин бизнесим жакшы, бирок мыйзамдуулук жагында кемчиликтер бар. Ошого эрте эле алдын алып, сиздердин жардамыңыздар менен карылык келгенге чейин астыма жумшак пахтамы даярдап алайын дедим, деп сөзүн бүтүрөт. Анда Малик Дэниелге кайрылып, сен муну алып келдиң. Ошого биринчисинде сен да кошо барасың, деп кызматташканга макул болот. Кадр алмашып, Джондун прокурордун бөлмөсүндө отурганын көрөбүз. Көрсө, баласы үчүн бардык нерсеге даяр болгон ата далил керек болот деп Малик менен сүйлөшкөн сөздөрдү диктофонго жаздырып алыптыр. Прокурор айым менен бөлмөдө отурган Купер аттуу агент Джондун ишин жогорку деңгээлде баалап, эгер Малик колго түшчү болсо, балаңдын абактагы мөөнөтүн кыскартып берем деп убадасын берет. Ошол эле түнү каарманыбыз жаңы досу менен Эль Пасо деген шаарга жөнөйт. Ал жакта картелдин өкүлдөрү тосуп алып, кокаинди цементтин каптарынын ичине салышат. Бул учурда баңги соодагерлердин атаңдаштары келип калып, ок атышуу башталат. Ошого карабастан Джон эр жүрөктүгүн көргөзүп, жанын тобокелге салып, жүк ташуучу унааны айдап чыгып кетет. Ушул жерден АКШда трак айдаган ага-инелерибизди элестетип, Кудай таалам асмандан келген, жерден чыккан бөөдө кырсыктардан жана адамдын кейпин кийген шайтандардан өзү сактасын деп сурана кеттим. Жогоруда орун алган атышууда картель жеңип чыгып, душмандарынын денелерин жер менен жексен кылышты. Андан соң мексикалыктардын башчысы Маликке коңгуроо кылып, сенин чабарманыңдын жүрөгү таш экен деп баа берди. У твоего водителя крепкие яйца. Он здорово разрулил ситуацию. Ошентип каарманыбыз кокаинди аман эсен караларга өткөрүп берет. Ал жакта баңгизаттарга каршы күрөшкөн тартип сакчылар даяр болуп турушту. Алар караларды эми колго түшүрөйүн дегенде, угуучу жабдыктын жардамы менен Маликтин Джонго кайрылып, сен картелге жактың, сен эми бизге иштейсиң, кийинкисинде өтө олуттуу адамдар менен тааныштырам дегенин угат. Ошондон улам бул операцияны жетектеген Крейг жөн койгула, кете беришсин деген буйругун берет. Эртеси каарманыбыз жини келип, прокурор менен Крейгке жолугуп, өз тарабынан бардык шарттарды аткарганын, бирок агент Маликти бош койгонун айтып наразы болот. Башка аргасы жоктугунан Джон өз ишин уланта берет. Күндөрдүн биринде каарманыбызга коңгуроо келип, шашылыш түрдө бир жакка чыгып кетет. Муну көргөн Дэниел кабатырланып, Джондун артынан аңдып жөнөйт. Каарманыбыз полиция кеңсесине келет. Ал жакта мурунку аялы күтүп алып, Джейсонду белгисиз бирөөлөр катуу сабап, ооруканага жатып калганын айтат. Кызыгы Джон уулу үчүн жанын тобокелге салып жүргөнүн билбей, баласынын апасы, мен Джейсонду чыгарыш үчүн колуман келген бардык аракеттерди кылып жатам. А сен болсо бизнесиңди эле ойлоп, жаш аялыңдын чайын ичип, жыргап жүрөсүң деп наразы болот. Джон жубайын соротуп эшикке чыкса, аны Дэниел тосуп алат. Аргасыздан каарманыбыз жумушчусуна жагдайды толугу менен айтып берет. Аны уккан Дэниел эмне кылаарын билбей, кайдан гана сага азгырылдым, сенин ишиң бүттү, аз күндө сен да маркум атка коносуң деп кетип калат. Арадан бир канча күн өткөн соң, Малик каарманыбызды картелдин башчысы менен жолуктурат. Ал каарманыбызга кайрылып, сен эми биз менен иштейсиң, бул жолу Мексикага жүк алып барасың. Кызматың үчүн $250,000 беребиз. Даяр тургунуң деп жаңы уюлдук телефон берет. Джон дароо эле бул келишим тууралуу прокурор айымга кабар берет. Сөздүн баары Эль Топо аттуу кылмышкер жөнүндө болуп жатканын угуп, Крейг да, федералдык прокурор да бир алдын Джонду ойлоп коркушуп, бир алдын өтө чоң кылмышкерди кармайбыз деп кызыктар болушат. Көрсө, бул жолу картелдин максаты кокаин ташуу эмес, а ошол атың өчкүр кокстон түшкөн долларларды Мексикага алып чыгуу экен. Каарманыбыз мүмкүнчүлүк менен колдонуп, эгер мен Эль Топону кармаганга жардам берсем, баламы ошол замат чыгарасыңар деп жаңыдан ооз-эки келишим түзөт. Ошентип күтүлгөн күн да келди. Каарманыбыз айтылган дарекке барып, картелдин канга боелгон акчаларын жүктөп, Мексиканы көздөй багыт алат. Эль Топону колго түшүрүш үчүн анын телефон номуру керек эле. Ал үчүн мындан бир күн алдын Джон Дэниел менен кезигип, көмөктөшүүсүн суранган. Дэниел макул болуп, каралар турган үйгө кирип, жансакчыларды өлтүрүп, Маликти чалажан кылып, Эль Топонун телефон номурун билип берет. Ошол эле убакта картелдин да тыңчылары Джондун ким экенин билип алышып, тракты токтотмой болушат.
Каарманыбыз багынып берер замат мексикалыктар аны өлтүрүшөт экенин түшүнүп, картелдин унааларын нары сүзүп, бери сүзүп каршылык көргөзөт. Бул учурда агенттер Джон берген телефон сандары аркылуу Эль Топонун изине түшүп, акыры колго түшүрүштү. Джон болсо картелден качканга аракеттенип жүрөт. Натыйжада кылмышкерлер ок атып, бутунан жаракат алды. Анан мексикалыктар дөңгөлөктөргө аткылап жатып, жүк ташуучу унаа оодарылып түшүп, акыры токтоду. Каарманыбыз тапанчасын даярдап, ким келсе да жөн эле багынып бербеймин деп турган кезде Крейг келип Эль Топонун колго түшкөнүн айтып, ыраазычылыгын билдирди. Кийинки кадрда прокурор айым айткан сөзүнөн кайтпай, Джейсонду эркиндикке чыгарды. Тасма ушул менен соңуна чыкты. Достор, бул тасманы талдап жатып бир тамсил эсиме келди. Бир күнү падыша жан жоокерлерин чогултуп, кадимки эле шамды көргөзүп, ушул шам ыйлап жатат, себеби эмнеде деп сураптыр. Адамдар жооп иретинде, анткени шам күйүп жатат, жашоосу кыскарып жатат жана башка ушундай сыяктуу жоопторду айтышкан экен. Анда падыша мындай дептир: шамдын ыйлаганынын себеби жип менен өмүрлүк дос болду. Дал ушул жип шамга оору алып келди. Дал ушул жип өмүрүн кыскартып жатат деген экен. Ошондуктан тилегеним, Алла Таалам ар бирибизди жакшыга жанаштырып, жамандан адаштырсын. Эгер сиздер да балдарыңыз үчүн же бир тууганыңыз үчүн кандайдыр бир эрдик кылсаңыз, комментарийге бөлүшө кетиңиз. Кийинки видеодо көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.